Досум, тормоз кармабай калсам, эмне болот ушундай? Тормоз жок дейт так, досум. А, тормоз жокпу? Тормоз жок, учуп кетти. Жок, блядь, секин, эй. О, Скорость менен токтотобуз да, досум. Ушундай бар да. Аллах акбар. Баары Алладан дегин. Бар да Алладан, досум. Курал, досум, секин эле кайда дейт го. Шалкар аке. Курал, газ бер. Туугандар, бүгүн Жалал Абад, Нокен, Майлуу Суу шаарынан Бедире жактан мынакей ушундай бээлер сатууга чыгып атат. Азыр бээлерди жакшы кылып, ээсинен маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай жакшы аттын балдарын издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Мынакей өтө жакшы сындуу бээлер экен. Укам, анда эмесе маалыматын бир четтен баштай берсек. Могу көрүп турган көк бээ, кара бээлериңиз, ака, өйдөдөгүлөрчү. Могу бир эки жерде бээлер, булар атасы таза Польша. Энеси аралашкан бээлер да. Кыргыз жылкы менен аралашкан энелери. Энелери кыргыз жылкы менен аралашкан таза кандуу бээлер. Данчак менен аралашкан деп аттың, а? Ошондой. Атасы Польша, булар тазачы. А бул жерде нар кашкалар турат өйдөдө, көрүп, жерде кашкалар. Ооба. Ичкен ичкен. Ошолор таза кандуу данчактар, ака. Данчак менен атасы данчак, энелери биздин жайдар бээлерден. Муну бээ өзү данчакка окшойт экен да көбүрөөкчү. Ошо. Ошондо ата жагы эле данчак, эне жагы кыргыз жылкы менен дагы чаңдашкан болуп калат экен да. Ошондой. Атасы бул Тико деген ат болгон, ошо Мусо келген. Тааныгандар билет баары. Генерал, а? Генерал. Ошодон келген ат Тико деген, ошонун кыздары. Мен кулундарды, бу жерде кулундар гана сатылат, а? Ооба, кулундар, ака. Кулундарды жакшы кылып тартайын дагы, анан кийин. Оби! Курал, газ бербе, досум. Шофер yete olamizmi? Hammasi meni nazoratimda. Shunday. Allohga tavakkal. Sekin, sekin, sekin. Shunday mashina bo'ladi. Жактар айдашат экен. Сен жылкыларыңа мышактап атасың? Түз айдасаң бузулат деген түз жолдо. Ha? Түз жолдо айдасаң бузулат деген сразу. Ушундай горный машинада бул. Внедорожник. Чынбы? Суусу бузуп кетип атты. Суусу жок экен да. 1 литр суу кирип кетти, а? Я өткөндөгү? Ha. Ооба. Амортизаторлар вообще төгүлүп калды. Ата бирок кетип атат, а? Чаң кетип аткан. Опа, опа. Андан көрө немеде тартсаң? Анан көгүш бөгүштөрү Польша. Давлат досум. Только канаты жок экен да жаныбардын, а? Любой жерге барат да бул буюрса. Японский Нива да, 4 эш. 1.8 объем, вообще экономичный. Любой эмес болсо фитте жейт. Ана яман кетет экен абачы. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Майлуу Суу шаарынан, Бедире жактан мондай бээлер сатылат экен, туугандар. Бээлер Польша, анан данчак. Кыргыз жылкы барбы, жокпу арасында? Бар, бар. Мынакей, кыргыз жылкы аралаш. Короче, 7 кулун бар экен, а, досум, а? 7 кулун бар экен, сатылат экен, туугандар. Чоң-чоң бээлер экен. Мынакей, бээлер өтө чоң экен. Ушул бээлердин арасында, короче, 7 кулун бар экен, 7 кулун сатылат экен азыр. Жайда жаныбар, мынакей кулундар. Машалла, мунун келлеси калет экен, ушунун эркек экен, ушучу. Ушул эркек экен. Ошондо да бир кулун бар экен. Ушунун энеси да жакшы экен. Ушу тазадан чага окшойт менимче. Мынакей. Танчак. Ошондо дагы келип атат кулундар. Ушул жердеги көрүнүп аткан кулундар баардыгы сатылат экен, туугандар. Анан могу баягы бээни баштап алдыда жүргөн бээнин баласын тандаш керек деп бир саяпкер уккан эме сүйлөгөндө уктум эле. Но тору бээ өтө шабылдап ордунда турбайт экен, аяка бияка качыпчы. Бээлерди баштап турат экен. Ушунун кулуну менимче бир жакшы ат болсо керек. Эркек экен, а, ушу торунун баласы. Эркек экен, а, жакшы көрүнбөй атат да азыр. Ошол жака айдабайлыбы, ошо чабырага такап алайлы. Азыр ошо тору бээнин баласын тартып көрсөтөм азыр. Кулуну да жакшы экен. Машалла, машалла. Ошо тору бээнин баласы эркек экен, туугандар, мынакей. Эркек экен ошо тору бээнин баласы. Шунун баласы эркек дагы экен, калелери дагы зор экен амачы. Ушу тору бээ жылкыларды баштап аяка бияка патыраак кача берет экен. Ушу бээни баштаган жылкынын баласынан чыгат. Жакшы ат деп ушинтип уккан элем. Мынакей. Машалла, кулуну дагы жакшы экен. Сыны башы зор экен ушунунчу. Но кулуну дагы жакшы экен, ургач экен да, бирок мунусу. Машалла, машалла. Ушу бээнин баласы экен, кара бээн. Биякта кулун, а мында дагы бир кулун бар экен. Ушу кулун дагы жакшы экен. Бээлер баардыгы жакшы болгон үчүн кулундар дагы зор экен. Машалла, машалла, келлелер карап. Жоош окшойт го, мах, мах, мах. Машалла, машалла, тортик. Зор кулун экен ушучу. Мынакей. Бээлер өтө чоң бээлер экен да. О, мына красавчик экен амачы. Ушу кулун зор кулун экен мынакей. Кулактары чоң чоң, келлелери кочкор тумшук. Өзү дагы эркек экен жаныбар. Май. Машалла, мына келлени карап кола, келлени. Эң зор келле ушунуку окшойт. Мынакей. Тумшуктарды карап коелай. Башын жакшы. О, энеси дагы өтө чоң экен ушунунчу. Эң чоң бээлердин бири экен ушул жерде. Жерде бээ. Машалла, машалла. Мына келлени карагылачы. Келлеге комментарий жазайлычы ушунун келлесине. Калай экен амачы. Кулундар биринен өт бири жакшы экен. Мынакей. Эркек экен. Ошо кулундар тарттым. Мынакей кулундарды бир катар эле тарттым окшойт, менимче. Гам атасы кандай ат болгон булардын? Кандай ат коюлду эле былтыр? Красавчик. Красавчик деген. Атасы Карабайыр менен анча карлашкан. Машалла, мына тору бээнин баласы зор экен амачы. Тору бээнин породасы кандай? Бул ошо анча карлашкан. Ошо генерал Мусаамын атын Тико деген аты болгон, ошонун кыздары бардыгы ушулар. Айырда ошонун баласы. Болду, генералдын линиясы экен да ошондо, э? Охо. Эне жагынан ошого генералдын атына барат, а баягы чонток деп коет эле. Жок, алган чонток эмес, андан башка Тико деген. Тико деген. А, Тико. Болду. Тико ал кыргыз жылкы болгон бирок, а? Данчак, тазаган данчак болгон да. Тазаган данчак болгон. Мен угушум боюнча кыргыз жылкы деп уккан бирок. Жок, биз багып жүрдүк аны. Таза данчак. Ал мынакей. Ошо, но көк бээлери полный Польша. Көк бээлер Польша. Бу жерде кыргыз жылкы, кайсылар кыргыз жылкы ошондо? Кыргыз жылкы аралашкандар, данчак аралашкандар да ошолор, бүт ушу Тиконун кыздары ошолор. Кыздар ошолор, жерделер. Болду. Ылдыйдагыларыбыз. Но бээлер ошондо ата жагы ошо данчак, эне жагы биздин жайдар бээлерден. Жайдар бээлерден. Болду. Мынакей. Ата жагы данчак, эне жагы кыргыз жылкы экен. Ошондо кулундарга кандай, монун атасы боюнча айтып бер, кулундардын атасы. Кулундардын атасы ошо Мусалан келген, ошо атасы данчак болгон да. Ал деле ошол жактан. Ооба, ошо атасы ошол жактан. Бир кан болуп калат да булар. Болду. Энелери эле бөлөк. Атасы бир. Түшүнүктүү эле болду окшойт менимче. Мынакей. Ошондо баалары канчадан коюлат? Канча эркек, канча ургачы бар? Баалардын номерин калтырып коебуз, ака, ошого чалып, ар Короче, мына кулун деп, э? Ошого жараша ар бирине баа коюлат да. Болду. Кайсы кулун жакса, чалып сурай беришет. Баары биригип жети баш кулун экен, а? Жети баш кулун. Болду, мынакей. Ошо торбен кулунун оорудум да мен. Машалла. Зор экен анын. Кечирээк туулуп калган экен да, бирок бучу. Көрүнүшүнө ошондой. Мен кулунду дагы жактырдым. Энесинин сыпаттары жакшы экен да. Мына карагыла, жоон. Курсактуу. Белдүү ушундай экен да. Анан шабылдап эки жака турбай бээлерди баштап турат экен жаныбар. Баягы митан менин баласынан жакшы ат түшөт деп уккан элем. Ошагын көбүрөөк жактырдым амачы. Мынакей. Мына 1,5 жаштар сатылбайт, а?